Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр, биздин түз эфирде студиябызда Борбор Азиядагы университеттин кооперативдик бөлүмүнүн башчысы конокто. Саламатсыздарбы? Чоң рахмат келип бергениңизге. Жалпы сиз университет тууралуу айтып берсеңиз, Борбор Азиядагы университет деген кандай максатта ачылган, максаттары кандай? Эми Борбордук Азия университети негизинен 2000-чи жылдан баштап иштей баштаган. Бирок биз университеттерди кампусун биринчи болуп 16-чы жылы Нарын шаарында ачтык. Ошо 16-чы жылдан баштап студенттерди кабыл ала баштадык. 17-чи жылы болсо биз экинчи кампус бул Тажикстандын Харок шаарында ачылды. Эми буюрса дагы 2 жылдан кийин 3-чү акыркы кампусту биз Казакстандын Текели шаарында ачылат. Университеттин негизги миссиясы бул ошо тоолуу региондорду өнүктүрүүдө. Ошо тоодон мисалы баардыгы эле алыс деп тоодон качып шаарды көздөй келе жатса, биздин миссиябыз ошол тоодон качпастан ошо тоону кайра өзүнө жанагы ыңгайсыз же коркунуч деп эсептебестен кайра ошо тоону тоолуу жерде жашап негизинен ошо жаратылышка жакыныраак болуп, анан ошол эле учурда ошо университеттин эсебинен ошо кичинекей шаарларды, Харокту, Нарынды, Текелени келечекте мындай ошол шаарлар чоңоюп, университеттин эсебинен бир топ башка ишке жагын проектлери ачылса деген максаттабыз да. Ошондуктан жанагы эң негизгиси ошо тоолуу региондорду өнүктүрүү миссиясы болуп эсептелет Борбордук Азия университетинин миссиясы. Сиздин пикириңиз боюнча эмнеге Нарын шаары тандалган? Анан аймактардын өнүктүрүү жылы да бул жылы президент жарыялаган. Салымыңыз кандай ушул жалпы аймактарды өнүктүрүүгө? Эми негизги ушул аймактарды өнүктүрүү боюнча айта турган болсок, биздин ошо эки кампус тең ошо кичинекей шаарларда жайгашкан. Эми Кыргызстанга кандай жардамы тийип жатат деген ойду айта турган болсок, университет ошол Нарын шаарында курулуш башталыпган убакыттан баштап эле Нарында жашаган Нарындын тургундары кандайдыр бир жумуш орду менен камсыз болду. 100 ашык балдар ошо курулушта иштеди. Биринчиден аларды биз кесипке даярдап окутуп үйрөттүк. Алар абдан жакшы мындай курулуш тармагын жакшы билип, ошол кампус бүткөнгө чейин иштеп, азыр башка жактарда иштеп жүрүшөт. Ошол бирок ошол университет ачылгандан кийин мына азыркы күндө дагы ошо Нарынды шаардыктары, бир эле шаардыктар эмес, Нарындын башка райондорунан келип ошол Борбордук Азия университетинин кампусунда ар кандай түрдүү мындай жумуштарды иштеп жүрүшөт да. Мугалим болуп иштегендери бар, анан ошол атайын кызмат көрсөтүү жактарыбыз бар, мисалы ашкана бар, башка жактар бар дегендей китепкана. Адамдар жеке бизнесин да жеке бизнес, мисалы университет ачылгандан баштап Нарында бир өзгөчө жаңы кафелер ачыла баштады. Накта кофе ичкен, Номат деген. Ошол анткени баягы университетте чет өлкөдөн келген мугалимдер бар. Университетке анан биз ар кандай коноктор келет, чакырабыз. Анан ошондо анан Нарынга чыкканда ошол атайын мындай европалыктардай болуп кофе ичкиси келет. Жанагы тест кофе эмес, жанагы накта кофени ичип. Азыр уже Нарында ошондой жаңы бизнестер, жаңы ишкерлер ачыла баштады да. Бул ошол тармакты, Нарын шаарын өнүктүрүүгө азыр Борбордук Азия университети 17-чи 16-чы жылы кампус ачкан менен бир топ таасир тийип атат да азыр Нарынга өнүктүрүү жагына. Буга чейин айтылды, университеттин жалпы аянты толук бүткөн эмес дедиңиз. Кандай кампустары же жаңы факультеттер тууралуу айтып берсеңиз, эмнелер ачылышы мүмкүн дагы келечекте? Эми азыр биздин университет курулушу биринчи эле фазасы бүттү, дагы эки фаза болот. Анткени мен силерге бир эле мисалды айтып кетсем, бул университетке азыр болгону ошол 3 жатакана, анан академик блок, анан мугалимдер жашаган убактылуу батирлер курулду. Бирок келечекте дагы экинчи, үчүнчү фаза курулуш башталат. Ал жерге бир топ өзгөчө өзүнчө китепканалар курулат, дагы лабораториялар чоңоет, дарсканалар курулат, өзүнчө чоң залдар курулат. Ошол бизге бөлүнүп берилген территориянын жалпы баардык аянтына бүт курулуш имараттары курулат да. Ал өзүнчө эле бир
жанагы Америка шаарчы. Америка Европа университетинин университет студенттик шаарчы болуп калат да. Шаарчы болуп калат. Айтып кетсеңиз, буга чейин эл аралык стандарттагы биз маалымат угуп жүрөбүз, анан кандай тилге басым жасалат, студенттерди тандоодо кандай система бар сизде? Эң негизги бул жанагы эл аралык университет болгондуктан биз биринчи күндөн баштап студенттер сабактардын баардыгы 100% англис тилинде өтөт. Ошондуктан биздин программабызды бир аз башка университеттерге караганда өзгөчө. Бакалавр 4 жылдык программа болсо, бизде 5 жылда окуйт, анткени биринчи жыл бул даярдоо жылы деп эсептейбиз, анткени биздин ошо университетти ачардан мурда абдан көп 6-7 жыл даярдык болду да. Ошол даярдык болгондо мен өзүм да катышып калдым. Атайын бир Америкадан ошо Нельсон компанияда изилдөө компаниясы бар. Ошо бүт бир жумуш жасаардын алдында алар изилдеп анализ кылып берет да. Ошондо биз анан мектептин 10-11 класстын окуучуларын Орто Азия боюнча мугалимдерди, ата энелерди, анан азыркы студенттерди жана жумуш берген ишкерлердин баарын биз атайын суроо менен анализ кылып эми өткөрдүк да, фокус группа деп коебуз, өткөрүп ошону анализди чыкканда ошо бизге чыккан анализдин негизинде Кыргызстан бир эле Кыргызстан эмес, жалпы эле Орто Азияда мектеп окуучулары англис тилинде ушундай биринчи күндөн баштап 100% программасы англис тилинде окутатылган университетте 5 эле пайыз окуучу даяр экендигин көрсөттү да, 5 эле пайыз англис тилинде. Математика боюнча, так илимдер боюнча бир 25% өйдө болду, бул жагы жакшынакай экен. Анан ошондуктан бизге биз эме кылдык, биринчи сөзсүз даярдоо курсу болуш керек, жыл болуш керек. Мүмкүн келечекте бир 5 жыл болобу, 10 жыл болобу, кийин акырындап барып бул даярдоо курсу жагылып, анан түз эле окуучулар 4 жылдык программа түз эле кирип кетет. Ошондой убакытта келет. Бир эле мисалды айтып кетейин, быйылкы эле жылы кабыл алганда бизден бир топ студенттер Кыргызстандан бирөө эле болуш керек, анан Тажикстандан жана атайын 12 жылдык мектептер бар да. Дүйнө жүзү негизинен мектеп системасы 12 жылдык. Кыргызстан, Тажикстан, Казакстан 11 жыл окуйт, себеби бизде 11 жылдык система туура мурда 10 жыл болчу тайтыбаганда. Казакстан быйыл былтыркы жылдан баштап 12 жылдык системага өттү. Себеби жалпы дүйнө ошо 12 жыл окуйт мектепти. Анан биз ошо даярдоо курсу 1 жыл 12 жылды дагы даярдайбыз да. Анан ошентип биз дүйнөлүк деңгээлге даярдап алып келип атабыз да, өзүбүздүн окуучуларды дагы. Сиздин пикириңизче ошол дүйнөлүк стандартка жооп бергенге кандай шарттар болуш керек студенттер үчүн? Кандай багытта аларга билим бериш керек? Эми азыр бул ааламдаштыруу деп айтып кетип атпайбызбы? Ааламдаштыруу болгондуктан биринчи эле бул азыр тил маселеси болуп келет да. Англис тили азыр дүйнөлүк тил деп уже айтылып жатат. Ошондуктан азыр англис тилин сөзсүз билиш керек балдар келечекте. Ошондуктан азыр бизде деле мына биздин премьер министр да азыр айтып кетип атат, мисалы балдар сөзсүз англис тилин билиш керек, англис тилди биринчи класстан баштап окутканды көбөйтүшүбүз керек деп айтып атат. Казакстанда болсо ал үч тилдүүлүк деп 2 жылдан бери эле ал маселе келип атат. Алардын мектеп балдары ошо Нурсултан Абишевич Назарбаев өзү айткандай, Казакстанда окуган окуучулар, студенттер үч тилде кенен сүйлөш керек да, бул казак тили, орус тили, анан англис тили деп. Бизде да ошондой болуш керек, ошого биз да баратабыз. Бул биздин мамлекеттик тилибиз кыргыз тили, атайын тил бул орус тили, анан дагы бир чет тили англис тили. Себеби англис тили болбоюнча мисалы канчалык адис болсоң дагы дүйнөлүк жанагы жумуш берген рыногунда сен тең тайлашып ошо дүйнөлүк деңгээлде өзүңдү көрсөтө албайсың да. Бул эң негизги маселе, биздин алдыбызга койгон максат. Биз ошол Кыргызстанга, Орто Азияга адистерди даярдайбыз, бирок ошол биздин биз даярдаган адистер дүйнөлүк деңгээлдеги башка адистер менен тең тайлашып, алар менен сөзсүз түрдө жанагы жумуш ордун талашканда өздөрүн көрсөтө алган деңгээлдеги адистерди даярдап беришибиз керек да биз. Бир тилде айтып кеттиңиз, бир тилде аларды түшүнө билген. Ооба. Өзүңүздүн эл аралык тажрыйбаңызды айтып кетсеңиз, кандай билим тармагында тажрыйба топтодуңуз, өзгөчөлүктөр, мисалы башка мамлекеттердин баалуулуктары, кандай болот? Негизинен мен окууну өткөндө бул улуттук университетте ал убакта бир эле Кыргызстанда бир эле университет бар эле, 9-институтта. Ошол университетте чет тилдер факультетинде окугам, немис тил, англис тил факультетинде. Окууну өткөндөн кийин 2 жыл ал убакта ошо област эле Жалал Абадда бөлүнө элек болчу. Областтын алыскы айылында мектепте немис тилинен сабак берип иштегем 2 жыл. Анан кайра университетке чыгып, университетке келип университетте иштеп,
анан жүргөндөн кийин ана Советтер Союзу урап, ана биз өзүбүз эгемендүү республика болуп, мамлекет болуп болгондон кийин биздин жанагы чек аралар ачылып, биз да уже өзүбүз мындай эгемендүү өлкө катары башка чоң өлкөлөр менен, мисалы Америка Кошмо Штаттары, Европанын өлкөлөрү, дагы башка мамлекеттер менен тең тендашып сыртка чыга баштаганда, ошол мен биринчилерден болуп 95-жылы ошол Америка Кошмо Штаттарына окууга өтүп, атайын Америка мамлекетинин стипендиясы менен 2 жыл окуп, ошол 2 жыл мени окуум, мен жалпы мындай азыркы келечекте болгон мен жумушумду дагы бир эле мен эмес, менин үй бүлөмө, менин туугандарыма, мен окуткан студенттерге бир топ таасирин тийгизди. Анткени мен азыр эки системаны салыштырганда мен дайыма айтып келем, Советтер Союзунун билим берүү системасы бул жакшы болгон, бирок жакшы болгон бир эле өлкөгө, бир эле Советтер Союзуна даярдаганда кесипкөйлөрдүчү. Бир мамлекетте, бир чоң бир мамлекетте даярданып, ошо бир чоң бир эле мамлекеттин ичинде эле иштеп жүргөнбүз. Биз сыртка чыккан эмес, сыртта атайын могу башкаларга окшоп өзүбүз менен бирге теңтейлашып иштеп көргөн эмеспиз да. Ал эми ал Советтер Союзу азыр жок, ошондуктан азыр биз анын үстүнө азыр могу ааламдаштыруу процесси абдан бат жүрүп жатпайбы. Биз тилекке каршы билим берүү тармагы ошо ааламдаштыруу процессинен артта калып атабыз да. Биз артынан кууп жете албай атабыз. Ошого аракет кылышыбыз керек да. Билим берүү тармагы, өзгөчө университеттер ошо ааламдаштыруу процессине биз жакыныраак болушубуз керек. Эми биздин эң азыркы максатыбыз бул Борбордук Азия университетинде биз студенттерге ошондой шарт түзүп беришибиз керек да. Сиздин пикириңизче азыркы болуп аткан системада кандай көйгөйлөр бар? Анан заманбап билим берүү системасы сиздин кандай көз караштасыз? Азыркы жооп береби биздин Кыргызстандын университеттеги билим берүү тармагы? Эми азыр бизде 56 жогорку окуу жайы болсо, ошонун 32 мамлекеттик окуу жайлар, калганы жеке билим берүү мекемелери. Эми тилекке каршы мен көпчүлүк университеттер ошондой азыркы дүйнөлүк деңгээлдеги билим берүүгө алы жетет деп айтуудан алысмын да. Анткени бул жерде бир эле ошол жогорку окуу жайлардын өздөрүнүн эле күнөөсү эмес, бул жерде жалпы ошо бизде калыптанып калган системанын да күнөөсү бар да бул жердечи. Анткени университетте жалпы университет жана менеджмент деп коебуз, ошол система бизде Советтер Союзунда кандай болсо ошондой калып калганда, бир аз аракет кылып кээ бир университеттер жогорку окуу жайлар андан чыгып атат. Бирок баягы эски калыпталган системаны, анын үстүнө жогорку окуу жай, жалпы эле билим берүү системасы бул абдан мындай консервативдүү тармак катары каралат да. Реформадан чочулап, ал эми ишкерлик, могу бизнести карай турган болсок, булар күн сайын бир атайын эмеге барат да, жаңылганууга барып риск деп коет орусча айтканда. Ошо биз жогорку окуу жайда ал эмес мектеп эмелерден атайын мындай бир аз чочулануу менен карап турабыз да, эмне болуп кетет экен, мүмкүн андай болбой калат депчи. Бирок каалайбызбы каалабайбызбы, мына заман өзгөрүп жатат, ошо биз да ошол окуу жайларды өзгөртүшүбүз керек. Антпесек биз жанагы эски программалар менен даярдап, кайра эле эски ыкма менен, эски жанагы методика деп атпайбызбы, мугалимдерди ошондой даярдап, анан ал мугалимдер балдарды, студенттерди ошентип эскиче ыкма менен окутуп окутууну уланта берсек, анда бизде мындай экономикалык өсүү да болбойт да. Себеби кадрлар жок болот. Себеби азыркы убакыт, азыркы абалды карай турган болсок, биздин мектептерде, мисалы мен мектептерди көп эле кыдырып жүрөм, кээ бир мектептерде мисалы жалпы эле Кыргызстанда мектеп, бир эле Кыргызстан эмес, бул көйгөйлү жалпы Орто Азияны айтсак болот да, Тажикстан, Өзбекстан, Казакстан айтсак болот. Бир аз айырмачылыктар бар ар бир өлкөнүнчү, бирок жалпысынан бирдей абалда турат да. Мугалимдердин көпчүлүгү ошол совет доорунда даярдалып, ошо алардын ыкмалары ошо совет доору боюнда кандай даярдап отурса ошондой калып калган да. Анан биз жанагы сынчыл ой жүгүртүү, башка жаңы эмелерди алып келгенде алар эмне үчүн муну айтышыбыз керек. Анан класска киргенде ошол, мисалы мен кээ бир мектептерге барганда, ошо мен өзүм бала кезимде, окуучу кезимде кандай болсо ошондой эле турат да. Себеби
Бала 45 мүнөт моунту отура албайт, отур билим ала албайт да, эркиндик беришибиз керек, башка чыкмаларды алып келишибиз керек. Бул жагынан калганда бир аз аксап калганбыз, билим берүү тармагы бир топ эле аксап калган да. Борбордук Азиядагы университетке кайтсак, сиздин эмгектен кийин университетте кайсы факультеттер бар, кайсы билим берүү сабактарына, предметтерге басым жасайсыз, адистерди кайсы тармакта даярдап жатасыз? Эми азыр бизде эки кампусубуз ачылып, Нарында Харокто иштей баштады. Анан Нарындагы кампуста биз эки адистик боюнча даярдайбыз. Бул компьютер инженер адистиги, анан жалпы маалымат системасына ишенген коммуникация медиа деп коебуз. Ошол эки адистикте даярдалат. Харокто болсо бул экономика, анан кийин жер кыртышын жана айлана чөйрөнү изилдөө илими боюнча адис даярдалат. Бирок буга кошумча, мисалы студенттер бир эле адиске ээ болбойт да, кошумча адиске да ээ болуп чыгат. Мисалы мен Нарында жанагы компьютер боюнча илими боюнча адистикти алсам, экинчи адистигим бул ошо коммуникация жана медиа деп аны да алсам болот да. Же болбосо экономикадан деп алып, анда Харокко барып бир семестр Харокто окуп келем да, мен эки адистиктин ээси болуп чыгам да, эки адистиктин ээси болуп чыгам. Бул жагынан алганда биз бир аз башка азыркы бизде Кыргызстанда университеттерге караганда бир аз өзгөчөлүк. Анан дагы бир өзгөчөлүгү, бул мен өзүм азыр иштеп жаткан менин өзүмдүн департаментим, бул жана корпоративдик билим берүү департаменти деп коебуз. Момундай департамент Орто Азия эмес, жалпы Советтер Союзунда мурда университетте бир да университет андай жок. Бул корпоративдик билим берүү системасы негизинен Канаданын университеттеринде, Американын, өзгөчө Түштүк Кореянын университеттерине абдан өнүккөн. Себеби студенттер билимди, теоретикалык билимди университеттен алат, а практика жүзүндө иштеш керек да. А биздин университеттерде практика бир жолу, анан эки эле жолу практикага чыгат да, бир жолу пассивдүү деп коет, анан активдүү практика деп. А бул Борбордук Азия университетинде болсо, студенттер биринчи курсту бүткөндө жайында башка университеттин студенттери 3 ай, 4 ай каникулга чыкса, Борбордук Азия университетинин студенттери 3 ай иштегенге кетишет. 3 ай иштейт. Менин негизги, анан мен иштеген командамдын негизги милдети ошо азыркы мына биз ишкерлерге барып, компания, мына Nexus, силердин телевиденияга, башка эмелерге барып, кесибине жараша IT компаниялар менен сүйлөшүп, жайында 6 июнда мен силерге студентти алып келем. Силер ал студентке жумуш берип, жумуш ордун менен камсыз кылып, анан айына айлык төлөйсүңөр. 3 айлык төлөйсүңөр. Бул система бир эле билим берүү тармагын өзгөртпөстөн жалпы ишкерлерди да ой жүгүрүүсүн өзгөртөт. Мисалы сен ишкер болуп калсаң, сага бирөөнү алып келип могуну иштет, мына биринчи эле курсту бүттү, же болбосо даярдоо курсун эле бүттү, 3 ай иштетесиң, анан момунча айлык бересиң деп айтканда, көбүнчө ишкерлер бул балаң эчтеке билбесе, кантип сен наоборот университет бизге бериш керек акчаны. Анан биздин максатыбыз ошо биздин университет ишкерлер менен билим ошо жумуш берген мекемелер менен көпүрөнү, азыр ошо көпүрө жок болуп атпайбы, биз ошо көпүрөнү түзүп, мисалы ишкерлер биздин мындай биздин окутуу пландарга да таасирин тийгизет. Анткени биз 3 ай, мисалы бир бала бул силердин телевиденияда иштесе, 3 ай бүткөндөн кийин мен силерге кайрылам, атайын суроо жооп менен, биздин студент кандай билими бар экен, даярдыгы кандай экен, анализдеп, анан силер айтасыңар, силер боорэки программаңарга бул эмени кийгиргиле, бул жерин өзгөрткүлө, учебный планыңарды өзгөрткүлө, анан ошо силер бизге таасир тийгизип турасыңар да. Себеби заман өзгөргөндөн кийин жанагы билим берүү пландары да өзгөрүп туруш керек. Ооба, бул бизде тилекке каршы көп университеттерде ошо билим берүү пландары өзгөрүлбөйт, көпкө чейин туруп калат да. А чет өлкөнү ала турган болсок, буларда 7 жылда бир план, учебный план өзгөрүп турат. Кээ бир университеттерде андан да бат өзгөрөт, анткени алар рынокту карап турат да, кандай адистикти даярдаш керек, кандай жаңы эмелерди кийгизиш керек программага, көп нерсени кийгиз. Ошондуктан биз университет катары Кыргызстанда тургандыктан, биз Кыргызстандын мыйзамдарына баш ийишибиз керек. Тажикстанда кампус бар, ал жер алардын мыйзамына баш ийишибиз керек. Келечекте Текелиде курулганда Казакстандын мыйзамына баш ийебиз. Ошо анткени билим берүү тармагына кандайдыр программа ачсаң, лицензия болбоюнча иштөөгө такыр уруксат берилбейт. Бизди Кыргызстандан да лицензия алганбыз, Тажикстандан да лицензия алдык.
буйруса Казакстанда кампус ачылса, алардан да лицензия алат. Ошол алардын кандай бизге койгон шарттары болсо, ошол шарттарды биз аткармайынча бизге лицензия берилбейт. Агархан фондунун төрагасы, өкмөт башчы Абылгазиев менен жолукту. Сиздин маалыматыңыз барбы? Эмне талкууланды? Кандай келечекте пландар бар? Эми бул Борбордук Азия университети негизинен ошол демөөрчүлөрүнүн бири Агархан өнүктүрүү фонду. Ошол Агархан өнүктүрүү фондунун башында турган ошо доктор Шамс Касымов атка өзү ошол Борбордук Азия университетинин башында өзү турган. Бул киши мындай университетте иштөө жагынан абдан тажрыйбалуу. Ал буга бизге келерден мурда ошол Агархан университети Карачыда ачылган 83-жү жылы өткөн кылымда ошол университеттин биринчи түзүүчүлөрүнүн бири, анан ошол университетте биринчи ректор болуп бир топ жылдар иштеп, андан кийин билим берүү министри болуп иштеген киши. Анан азыр бизге ректор келген, бирок Шамс Касымов атка ошо биздин жанагы Board of Trustees деп коебуз, ошонун башында турган башчысы катары. Бирок ал киши биздин премьер министр менен ошол университеттин өкүлү катары эмес, Агархан өнүктүрүү фондунун өкүлү катары жолукту. Кечиресиз, жолукту. Анан дагы бир нерсени айтып кетиш керек. Биздин азыркы президент Сооронбай Шарипович премьер болуп турганда, кампус ачылганда өзү барып ошо Шамс Касымов атындагы университетти ошол Агархан өзүнө келген чогуу ачышкан да. Анан биздин президент дагы, премьер министр дагы бул университет жөнүндө маалыматы бар. Эмне жөнүндө сүйлөштү, кандай маселе болду, мен аны айта албайм, анткени ал киши айтпадымбы, ошол Агархан өнүктүрүү фондунун жетекчиси катары жолугуп келди ал. Себеби келечектеги пландарды айткан болушу мүмкүн, көп эмесин мен биле албайм аны. Жылында канча, бир жылда канча студент кабыл аласыз? Алардын каржылай баасы кандай? Контракт? Эми бизде мындай да, жанагы азыр ушул эмеден да пайдаланып айтып кетсем, жанагы биз университет кээде башка университеттер, мисалы Борбор Америка университети, анан Манас университети, Ататүрк университети, дагы башка университеттер бизди өздөрүнө конкурент катары кээде көрүшү мүмкүн, бирок мен айтат элем, биз ал университетке конкурент эмеспиз, анткени биз биздин программабыз аталышы окшош болгон менен биздин жалпы мындай билим берүү пландарыбыз, учебный план, окуу пландары таптакыр туура келбейт. Бул биринчиси. Экинчи өзгөчөлүгү, биз жылына Нарын кампусунда, мына бул жерде турат, 40тан эле киши алабыз, мына 40 эле киши алат, 40 болгону 40 киши алабыз. Харокко десе кантип жооп берет элеңиз? Харокодо 40 киши алабыз. Эмне үчүн аз? Аз дегени биз ошол биринчи эң негизги биздин койгон максатыбыз бул сапат. Саны эмес, сапатка өтүү да. Анан биринчиден бул биздин кампус курулган менен көбү айтат, университет абдан жакшы курулган дейт. Мен айтып атпаймынбы, бул биринчи эле фазасы. Университет дагы курулат. Ошо жалпы кампус ачылганда анан студенттердин саны, прием бир аз кабыл алуу көбөйөт, бирок азырынча бизде эки кампуска 40тан эле алабыз, анткени сапатты биринчи коюп атабыз, сапатты биринчи коюп атабыз. Ошондуктан мисалы башка университеттер жок дегенде 200-300 миңден алат бир жылдачы. Ошондуктан мен айтам, мен силерге Борбордук Азия университети эч кандай конкурент эмес, бул анткени биздин максатыбыз башка, максатыбыз башка. Анан экинчиден бизде сабактардын баардыгы 100% биринчи күндөн баштап англис тилинде өтөт, англис тилинде өтөт. Мисалы Манас университетинде 100% өтпөйт, Америка Борбордук Азия университети, Америка университетинде андай 100%га чукулдап калган болушу мүмкүн, бирок 100% деп айта албайм мен, айта албайм да. Бул университетте ошо 100% англис тилинде өтөт. Анан дагы бир өзгөчөлүгү, бул ошол мугалимдердин түзүмү, студенттердин түзүмү. Биз студенттерди ошол эң негизинен 3 өлкөдөн алабыз: Тажикстан, Казакстан, Кыргызстандан. Анан ага кошумча дагы ошол тоолуу өлкөлөрдөн, мисалы Пакистандын тоолуу региондорунан, Афганистандын, азыркы учурда бизде Сириядан бар, Ирандан бар студенттер. Келечекте башка өлкөлөрдөн да болот. Себеби анткени биздин азыр тарыхыбыз жок болуп атпайбы, 2-3 жылдык тарых. Жаңы университет катары көпчүлүк бизди билбейт, бирок ошого карабастан бизге жылына, мына былтыр 2000ден ашкан киши бизге окууга документтерин өткөрдү, бирок биз алардын баарын ала албайбыз. Айтып атпаймынбы, жылына 40тан эле кабыл алуу болот бизде.
каржылык маселеси барбы, каржылык колдоо барбы студенттерге? Эми бул жагын ошо айтып кетишим керек. Анткени бизде негизинен көп эле айтып берет экен. Мен көп эле мисалы өзүм педагог катары, ата эне катары, анан менин да досторум бар, тааныштарым бар деген, кесиптештерим бар дегендей, алар да кээде айтат, силерде абдан эле кымбат экен, $8000. $8000 бул бизде бир да студент 8000 эмес, анын жарымын да төлөбөйт. Анткени гранттар бар. Бизде биринчи биздин максатыбыз, биз ошол жанагы билими бар жакшы баланы өзүбүзгө тартууда. Эгер мисалы ата эне бир бала мисалы сенин иниң же тууганың бирөө окууга өтсө, биздин электен биздин өзүбүз, себеби биздин сынак экзамендер эрте башталат, биз өзүбүз атайын даярдалган сынак экзамендерин аркылуу тандайбыз. Эгер биздин кыргызча айтканда биздин электен өтүп, электен үстүндө калган мындай абутуриент болсо, биз ал абутуриентти эч качан сыртка тыштап салбайбыз, акчаң жок экен, төлөй албайт экенсиң депчи. Мисалы мына быйыл биринчи жолу баштадык, 10 абутуриентке ошо электин сыртында калган эң күчтүү, ошо эң көп бал алган абутуриент таптакыр бекер окуйт. Бирок бизге билимдүү бала керек. Билимдүү жана кыргызча айтабыз керек, чымыны бар бала дейбиз, бизге ошондой балдар болсо, биз аларды эч качан сенин акчың жок экен, сен бизди окуй албайсың деп эшикти жаап, эшиктин сыртында калтырбайбыз. Биз кайра кир, биз сага башка жактан жол таап берели, бизди оку. Анан бизде ошол эмесине жараша болот да. Мисалы бизде быйыл ошо алтын сертификат ОРТ жалпы республикалык тестилөө деп атпайбы, ага да көңүл бурулат. Эгер ошондой алтын сертификаты бардар болсо, аларга бир топ жеңилдиктер болот, бир топ жеңилдик. Себеби биз бала сынактан өткөндөн кийин, эгер билими күчтүү болсо, математикадан, ошо англис тилинен, анан ойчул сынчу жүгүртүү жагынан абдан күчтүү болсо, биз ал балага каражатты өзүбүз издейбиз. Ошондуктан жанагы момундай өтө кымбат экен деп мен айтпайм. Бизге эгер билими бар бала болсо, окуйм деген бала болсо, бизге келип окуса болот, окуса болот. Анткени бүт шартты түзүп беребиз биз. Тандоодо өтүп атканда кандай ыкмалар бар, кандай критерий менен аласыздар? Тандоодо бизде негизинен 3 сынак, бир эле сынак болот, ошо 3 сабактан да, англис тили. Себеби сабактардын баары биринчи күндөн баштап англис тилинде болот. Экинчи бул математика, себеби математика жалпы билимдердин үчүн баардык билимге керек болот, баардык кесипке математика керек болот да. Математика, анан сынчыл ой жүгүртүү, ушу 3 багыт боюнча атайын тест, биздин атайын түзгөн, ошо биздин партнер университеттер түзүп берген тест бар, ошо тесттин жыйынтыгы менен анан кийин биз экинчи турга алып калабыз балдарды. Экинчи турга чыккан балдар менен анан кийин экинчи сынак башталат. Бул телефон аркылуу же болбосо бетме бет интервью деп коебуз, кеңешип алар менен суроо берип, суроо жоопко андан тандап. Себеби бизге бир эле жакшы окуган бала керек эмес да, бизде мындай абдан балдар, активдүү балдар керек, өзүнүн коом үчүн, өзүнүн айылы үчүн, өзүнүн мекени үчүн, анан жалпы эле мындай жаштар үчүн, өлкөнү өнүктүрүү үчүн кандай салым кошо алат, активдүү балдар керек да. Бир эле окуп эле анан башка нерсенин кереги жок деген андай да болбойт. Биз эки жактуу болуш керек да, билими да болуш керек, анан кийин талант да болуш керек да ар кандай жактан. Сиз кандай кеңеш берет элеңиз, сизге тапшырам окуйм деген кыз уландарга, жигиттерге, балдарга? Эми эң биринчиси бизде ошо тилекке каршы, мүмкүн биздин ошо каныбызда калганбы, биз баласы ата энелер көбүнчө балдары 11 класска келгенде эле баштайт да даярданганды. Бул абдан кеч, балдар ошо 7 класстан баштап эле даярдаш, 7 эмес андан да эрте болуш керек. Эми эң кеч дегенде ошо 7 класстан эле аракет кылса, анткени бул университетке кирүү үчүн биринчи англис тилин жакшы билиш керек, математиканы жакшы билиш керек, анан сынчыл ой жүгүртүү, анан дагы талант, башка таланттарга ээ болуш керек. Ошондуктан буга даярдоого келгенде, бул университетте мисалы биздин Бишкектеги офисте атайын курстар бар. 7 класстан баштап балдарды математика сабагынан, англис тили сабагынан, анан компьютер боюнча атайын даярдайт. Даярдоо курстары бар. Балдар жумасына 2-3 жолу, 4 жолу, ошону мен так билбейт экен, атайын бизде бир билимин өркүндөтүү жана кесип жагын өркүндөтүү бөлүм бар. Ошол жакта балдар күн сайын биздин ошо Бишкектеги Токтогул көчөсүндө офисте балдар окуйт. Дем алыш күндөрү, анан кечинде сабактар болот. Ошол жактарга келип айтат элем ата энелерге, ошо балдарыңарды ошол жака алып барып
окуткула, жөн эле көчөдө жүрбөстөн, жөн эле баягы кыргызча жөндө жүрбөстөн билим алса, ошо 7-класстан баштап ошол англис тилин, математиканы, так илимдерди аракет кылып, анан башка конкурстарга катыша берсе, анткени бул жерде дагы биз чет өлкөгө даярдаганга атайын TOEFL, IELTS деген тест экзамен, ошондой атайын сертификат алынган ошол жактардын да эметчүлүгү. Биздин максат балдарды билими бар, билимге умтулган баланы сыртта калтырбай, кайра өзүбүзгө тартуу да негизгиси. Сизге ага чоң рахмат келип бергениңиз үчүн убакыт бөлүп, абдан кызыктуу маек болду. Менимче жаштар мамлекеттин келечеги деп айтылат. Чынында билимдүү жаштар болсо, биздин мамлекетибиз дагы. Силерге да рахмат чакырганыңар үчүн. Тилекке каршы мындай кеңеш курганда, билим берүү тармагында убакыт абдан бат өтөт. Мына азыр экөө сүйлөшүп отуруп, бул убакыттын кантип өтүп кеткенин да билбей калдым. Рахмат силерге. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин чыгарылышты YouTube каналыбызда жана Next TV Checkit KG сайтында көрө аласыздар. Көрүшкөнчө чоң рахмат.